Москвадагы мекендештерге жарыя. Казакстанга кирди чыкты кылуу керек болсо бизге кайрылаңыз. Жолго чыгаарда документти текшерип, кара тизмеде бар жогун тактайбыз. Эң негизгиси биз пересадка өзүбүз аягына чейин алып барып алып келебиз. Биздин Дарик, метро Кожуховская. Кененирээк маалымат алуу үчүн төмөндөгү номерлерге кайрылыңыз. Эрнис Мырза 8929 654 45 64 8925 017 16 16 24 саат бою чала бериңиздер. Жапаров тойканаларда көзөмөл кассалык машина орноткондон бери салык төлөмдөрү 10 эсеге көбөйгөнүн айтты. Тойканалардан түшкөн салык 2022 жылы кескин түрдө көбөйдү. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Ала Тоо 24 телеканалына курган маегинде билдирди. Ал тойканалар ар бир кишиге 1000 сомдон кем албай турганын белгилеген. Бир тойкана жылына 208 000 сом төлөөчү экен. Биз көзөмөлдү күчөтүп, көзөмөл кассалык машина коюп карайбыз дегенде 2 миллион 522 000 сом төлөй баштадык. Мурун айына 15 000 сом эле салык төгүп келишкен экен да. Азыр бир официант күнүнө 1000 сомдон иштеп жатпайбы? Мына ушинтип ар бирин карап жатабыз. Тойканаларды куруш үчүн 1,5-2 миллион доллар сарптап жатышат. Анан өкмөткө төлөгөнү айына 10-15 000 сом деди Жапаров. Ошондой эле ал мурда тойканаларды калкалап тургандар болгонун азыр эч кимге жедирбей, ачык айкындуулукка чыккандан кийин салык көбөйө баштаганын кошумчалаган. Булак супер кежи. Чак түштө унааны тоногондор видеого түшүп калган. Бишкек шаарында уурулук кылган шектүүлөр кармалды. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы кабарлады. Маалыматка ылайык 17 февралда Сверлов райондук ички иштер башкармалыгына жаран кайрылып, 9 февраль күнү анын унаасын каптал терезесин талкалап, ичиндеги 50 000 сому менен телефонун алып кеткен жаранга чара көрүүнү суранган. Бул факты боюнча кылмыш иши козголгон. Кылмышка шектелип 1987 жана 1988 жылы туулган жарандар кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди деп айтылат маалыматта. Милиция шектүүлөрдөн жабыркагандарды издеп жатат. 0702 169 999 номерларына кайрылсаңыздар болот. Булак Назар Ньюс кежи. Кече 6 мартта УКМКнын төрагасы Камчыйык Ташиев Сузак районунун Барпайыл өкмөтүндөгү жаңы төрөт үйүнүн курулушунун башталышына катышты. Анын жүрүшүндө ал өлкөдө тартип, кантип орнотулуп жатканын айтты. Буга чейин ар ким каалаганын кылып жүрдү, талаганын талады, тоногонун тоноду, алганын алды. Мындан ары мындай болбойт. Мамлекеттен бир нерсе сурап жатабызбы? Демек ага да ошондой мамиле кылышыбыз керек. Мамлекеттик кызматта иштеген кимдир бирөө казынага кол салган болсо, мыйзам чегинде колду чагабыз. Коррупция кыла турган болсо түрмөгө тыгабыз. Бандиттердин жанын сууруп, мыйзам чегинде экинчи андай кылбай турган кылабыз. Мамлекет өзүнүн жарандарына мээримдүүлүк менен карайт деди ал. Булак Назар Ньюс кежи. Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев Орусия президенти Владимир Путин менен телефон аркылуу сүйлөштү. Бул тууралуу Ак Орда билдирди. Маалыматта президенттер мурда жетишилген макулдашууларды жогорку деңгээлде ишке ашыруунун контекстинде эки тараптуу мамилелердин учурдагы абалын жана мындан арыда чыңдоонун келечегин талкуулашты деп айтылат. Ак Орда транзиттик транспорттук каттамдар менен соода-экономикалык байланыштарга өзгөчө көңүл бурулганын белгилейт. Бул жыл башынан бери эки мамлекеттин башчысынын телефон аркылуу үчүнчү жолу расмий түрдө сүйлөшүүсү болуп эсептелет. Булак Назар Ньюс кежи. WhatsApp айрым колдонуучулардын аккаунттарын өчүрө баштайт. 6 марттан тарта WhatsApp мессенджери активдүү эмес колдонуучулардын аккаунттарын биротоло өчүрөт. Бул тууралуу Press басылмасы жазып чыкты. Адистердин айтымында көптөгөн WhatsApp аккаунттарынын ээлери жакынкы арада жагымсыз сюрпризге туш болушу мүмкүн. 6 марттан тарта мессенджер 120 күн бою активдүү болбогон колдонуучулардын жеке аккаунттарын өчүрө баштайт. Бардык маалыматтарга кирүү мүмкүнчүлүгү жоголот. Мессенджердин колдонуучусунун активдүүлүгү жөн гана аныкталат. Адам тиркемеге интернет менен кириш керек. Бул Wi-Fi тармагы жана мобилдик интернет сыяктуу болушу мүмкүн. Тармакка кирбей туруп, WhatsApp колдонуу актив катары эсептелбейт деп айтылат маалыматта. WhatsApp иштеп чыгуучулары бул чараны эс тутумдун жалпы көлөмүн үнөмдөө зарылчылыгы менен түшүндүрүшөт. Мындан тышкары активдүү эмес аккаунттарды жок кылуу тиркеменин коопсуздук деңгээлин сактоо жана кадимки колдонуучулардын маалыматтарын коргоо үчүн зарыл дейт басылма. Булак Назар Ньюс кежи. АКШ Украинанын мамлекет катары өлгөнүн жарыялады.
Пентагондун башчысынын мурдагы кеңешчиси полковник Дуглас Макгрегордун айтымында Украина мамлекет катары ийгиликке жете алган жок. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Украина улуттук мамлекет катары эбак эле өлдү деди ал. Анын айтымында Украинанын шаарларынын 40% жана инфраструктурасы талкаланган. Бир жылдын ичинде миллиондогон адамдар өлкөдөн чыгып кетишкен. Анын бүт өнөр жай базасы Украинада реалдуу баасы бардын баары Орусиянын курамына өттү. Бул салттуу түрдө орустар жашаган аймактар деп баса белгиледи Макгрегор. Буга чейин АКШнын деңиз аскерлеринин чалгындоо кызматынын мурдагы офицери Скотт Риттер Киев режими ушул жылдын октябрына чейин биротоло кыйрашы мүмкүн деп билдирген. Анын айтымында ок дарылардын жетишсиздиги украиналык фиасконун негизги компоненти болуп калат. Буга байланыштуу Риттер Зеленскийге үмүтсүз альтернатива катары Украинадан кетүүнү сунуштаган. Булак Назар Ньюс Кежи.